Айыл Батыра магистраль, достор, Чортекованын кесилишинде, биринчи линияда. Мына маңдай тарабын ала турган болсок, Газпромдун жанында 6 сотук жери менен особняк сатууга чыкты. Центральный канализация, газ, 187 квадрат метр үйү менен кошо, достор. Баасы 420 миң доллар деп атат. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Участок 6 сотук, ушундай живой изгородь менен кооздолгон, достор. Маңдай тарабында деле кенен место бар жашылдандырууга. Ошондой эле 6 сотук жери, центральный канализация, 187 квадрат метр үй. Көчө тарабы размери, достор, 15 метр. Киргенден короо, бул жерде балатылар, достор, айнектен болгон, мындай кызыл кирпич, сапаттуу салынган. Жана ошондой эле пульт менен дарбаза, толугу менен навес кеткен. Электричество трехфазка, газ, центральный канализация. Арт тарабын өтө турган болсок, жашылдандыруу, курулуш жүргүзөм десеңиздер деле, участок 45 метр узуну, достор. Андан сырткары кухня ушундай айнек менен кооздолгон, арт тарабында, бул жагында навес. Андан сырткары өтө жакшы жылый турган бул жерде жакшы сапатта баня экен, достор. Банянын ичи, кирип бул жерге отуруучу жай, сол тарапта ушундай бир туалети, автомат машинка, мойка жүргүзүүчү, калпактарды кийип бул жака парилка өзүнчө жана ошондой эле жуунуучу жайы дагы бар. Бериш толук айнектен, достор. Үйдүн ичин көрсөтөлү. Кире бериш айнек менен тосулган, оң тарабында полный теплый пол экен, бул жакта эки склад, достор. Түз кире турган болсок, потолоктору бийик, жаркыраган. Мына, достор, холл, бул жагында телевизор көрүп, кондиционер бар, достор. Анан эки зал орун алыптыр. Түз өтө турган болсок, бул жагында кенен болгон зал, отопление кирген. Жана ошондой эле бул жерде туалет эле. Түз өтүп кете турган болсок, экинчи зал кенен болгон, достор. Ушул залдан эле түз кухняны көздөй өтүп кетсек болот экен сразу эле. Жана ошондой эле аркы жашылдандыруу зонасына да чыксак болот. Бул жерде отуруп чай ичсеңиздер болот же болбосо тапчан өзүнчө. Эмесе экинчи кабатты көрсөтөлү. Мына, достор, экинчи кабаттын көрүнүшү: чоң люстралар, холл. Чыккандан кийин ушундай көчө жагында ушундай үч терезе орун алган. Экинчи кабатта бул жерде санузел, спальный орун алыптыр. Сол тарапка өтө турган болсок, биринчи спальный жана ошондой эле экинчи спальный. Бул жагында мебелдер дагы сапаттуу жана ошондой эле кенен болгон. Тарапка өтө турган болсок, бул жерде ата энелер үчүн дагы спальный. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0799 10 91 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, Газпром биринчи линияда участок издеген магистралдан достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.